жыйырма тогузунчу жумушта болчумун. Жумушта болуп 30 күнгө караганда түнкү саат 2:30-3:00 ортосунда жана кубалдап ошол жерде арак ичип мас сийип тээ болгондо мен мас барып айттым балдарга, ай балдар, бул жерге болбойт, тиги жака народный жака кетип ошол жактан бара турган чыгып тияка кеткиле, элдер уктап атат, биздиги бияка короодон болбойт десем, ал балдар сөгүнүп сагынып эме уят сөздөн катуу сөктү да эме. Анан айтып коюп сугун бою балдар бара тиги бара да сөгүн бойгуле деп айттым эми. Анан айтсам болбойт, өз сөгүнөт, атаңдар болгон кишимин болбойт десем болбойт. Бирөөсү эстүү окшойт, айтып эле кой уят атабыз да киши экен тигил деп десе да болбойт ушул бирөө жакшы эле болгон кетишкен, кетип кайра бир жарым сааттан кечип байке сизден кечирим сурагана кетип дейчи. Кечирим сурасаң рахмат, кечирдим кызуу келсе. Тиги турган күнүм деп аткан турган күн маселе азыр уксам тиги балалуу болду дейт эме, кайсынысы чын кайсынысы калыптыр бүгү атасы ошо турган күн эмесе кыз тууганда балалуу болду. Балдар болсо турган күн деп айтып аткан. Эми аны мен туулабы туулбайбы мен эми давай бара болгула деп эме кылсам жанагындай кечирим сурадым деп келип туруп бирөөсү аркаман байке деп эки колумду кармап кечирип кой байке кечирип кой дегенде эле маңдайымда турган жанагы ошол бала тарс эткисе эле көзгө бир муштады. Ошол жерден бетимди жаап эле турдум. Аларга кол көтөрүштөр уже бесполезный болуп калды, уже сабай турганда бир келишкенби эки колум алмас. Анан мен уже кой дедим дагы эме. Анан рас камера жака басып калганым жакшы болуптур, ошо камера жака бел жактагылар камерага түшпөй калыптыр, колун кармаганмын тиги болгондар бар. Ошол жактан камерага түшүп калган жакшы болду да, сүйүнгөнүм ошого. Ошо ошону тээп тээп эметип алып сабап алып анан кетип калышкан. Сабап алып кетип калдым мен түнкү саат 3-4 кимдир чыгыласың. Бильярдтар эмелерди чыкыртып чыгып эле чыгып калышыптыр. Ошого чыгып калып байке эмне болду эмне болмогон, ошо балдар салып кетти. Биз со скорой чыгарабы деп кой эме саат ушундай балдар аякташкан балдар да азыр чыгылбайды. Барып үйгө келип такси менен келип көзүм көп эле болуп калганга деп ойлоп койчу келдим. Келип үйгө түнкү таңга макы 4 эле келсем эртең менен кечээн эле көзүмө кан токтобой эле чыгып бала бакырга айтпай тиги кээнен келип эме алар сарсанабы десем алар деле айла жок угушуптур. Анан келишмей больницага барбасам болот деп тешиме больницага келип кан токтобогонун келип ошондон бери больницада анан жатам эми. Эми кичине кичине жакшы, башы ооруйт, мурдумду бул жерде сынып кетипти, жаак сынып кетти бул жерде. Сотрясение алдым, сотрясение 2 күндөн бери тиги байке берген жокпу? Кусуп тамак ич албай кускандан кийин эме болуп калдым, кажы ичип калдым, тамак ичип калдым. Байке келгенде мага жакындык менен жакшы болуп кетти. Укол азыр милициялар келип атат. Канча убакта ичинен кандай бүтүп кетесиң? Милициялар келип атат, милициялар келип ошо эми эстеп жүрүшөт деп эле атат. Эми алар деле эстеп атат, өзүнүн милдетин аткарып атат деле эстеген жок деп кантип айтам анан
Oğlumdan gelsince iste attım. Anam nasıl olur mu? Arar tosma hep de çeyre sis arkulu tavan tutatak. Bakıya söyleşiyoruz. Tosma kat, sırasa tosma kat, nasıl bilirim de öyle mi diyoruz. Tosma kat, işte güzel o etti. Birisi işe ettim, birisi ne meyve alası bilmiyorum ama yüzümde cakşı olur dedim, cakşı olsa bana cakşı olup çıkkanda inanın bilmek demez. Balisadan da tosma atmanı cazıp diye bu bitti mi? Bu bana degen eme yüzüm cazası nasıl gülük. Kolmeyi cazan, kolmeyi tat tat deyip. Aslında eğildim bari oğuldu. Bitti bir kola, bir şey. Атенеслемес ошо укук коргоо органдары да айтты да сизге туурабы? Тосмо арыз жазып бериңиз деп. Укук коргоо деле кишине эме болсун. Кармаганга бизге кишине болсун деп. Алардан кармай албайт турган. Тосмого жарактуу, жарактуу эмес болобу. Жарактуу да тосмого аткандан жарактуу болуп калсын. Жарактуу деле жаскандан кийин деле ал уже иш калды да. Өзүм түшүнүктүү эле ишим. Жазып берип койсом гана өттү да тиги. А, сиздин оюңузча укук коргоо органдары сизге тосма арыз жазып бериңиз, бизге жардам бериңиз, тапкандан кийин ал документ эле болбой калат деп атканына ишенесизби? Жок, мен ишенем жок. Ал соттун деле уже сиз тосмага жазган деп жумуш эмеси жеңилдейт да, же болбосо чыгып кетеби, чыгып кетет аласыз. Мен жазып бергенге жок. Жазып бергенге. Кармалсын билсин ала кечирим сурасын андай экен эмне болуп эткен ошону көрөсүн абет а эгер кечи келип кечирим сураса тосма арыз жазып бересизби пока жазып өткөн мен өзүмдүн состояниема кандай келем кандай болот анан дагы бирөөнүн дагы ушундай мага окшогон атасындан улуу кишини дагы бирөөнүн да сабап сабак болуш керек бул жаш балдар агрессивный болуп калыптыр ата деген үйлөшпөйт уу деген үйлөшпөйт эме өстөн курактуу балдар менен өстөн курактуу балдар мушташса дагы ийдейт эле анан эми бизге эмне анча агрессивный болгонун билбейм эми ушу атасына уу кишине бизге эмнеге агрессивный болот мэриядан келип эмеде тазалык деп келишиптир ошолорго рахмат айтайын эми элдерге рахмат сурап атышат звонить этип атышат акыбал кандай болуп калды деп атат кыздар начар бала акыра начарышып ушундай эме болуп атат элге рахмат анан мен өзүмдүн иштеп аткан 97 4-төрттөгү жителдердин баарына рахмат ошолорго сурап атышат акыбалымды принципим чогултушуп дары бир келмегиме беришип атышат чоң рахмат ошо кишилерге өзү ошо 7 жылдан бери иштеп аткам ошол жерде ошолор байкуштар чуркап атышат байкебиз кандай болуп калды тигу деп улам звонить этишет сурайт ошо эл журтка рахмат